Кыргыз малдар, а малдар, кыргыз малдар дейинчи. Болуптур, ошончо Кыргызстандын флагын колдойт экенсиңер, Кыргызстан флагына күйөт экенсиңер. Ошо негативиңер жардам бердиби? Ошончо кыйналып атканда да карап турдуңарбы? Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Бул карындашыбызды көрдүңүздөр. Ушул Тиктоктон болбогон ушул батылдан утулуп калып, артына Кыргызстан желегин илип коюп, «Кыргыз эли, малсыңар» деп коюп отурат. Ушул карындашыбызга эки ооз сөзүмдү айта кетейин. Кыргыз эли сени колдогонго же болбосо акчасын жөнөтүп, же болбосо монета жөнөтүп, сени колдогонго должен эмес. Анан ушул батыл ойноп жаткан кезде подаркасыны жөнөтүп, акчасын коротуп жаткан кыргыз элиме дагы айтарым: урматтуу кыргыз элим, эгерде ушунчалык эле акчаңар ашып ташып жаткан болсо, Кыргызстанда беш баласы менен, үч баласы менен, төрт баласы менен ажырашып кеткен жалгыз бой жесир аялдар бар. Мына ошолорго поддержка бергиле, мына ошолорго акчаңарды короткула. Инвалид байкелер, эжелер бар, акчаңарды ошол 12 мүчөсү таза, ден соолугу жакшы, эки көзү көрөт, эки кулагы угат, эки буту басат, денесине кан жүгүрүп атат, суу жүгүрүп атат, ден соолугу жакшы адамга Тиктокто отуруп, жамбашын көрсөтүп, төшүн көрсөтүп, кичине бийлеп койсо, подаркаңарды, акчаңарды жөнөтөсүңөр. А инвалид эжелер бар, инвалид байкелер бар, колунда жок үй бүлөлөр бар, мына акчаңарды ошол жака короткула, акыретте өзүңөргө сооп болот. Жолукту кийип алып, альхамдулилля деп отуруп коюп, уялбай бетиге эки кило макияжды коюп алып туруп, батылда Тиктокто отурат. Силер болсо подаркаңарды жөнөтүп, өзүңөр эшектей иштейсиңер, акчаңарды ошолорго коротосуңар. Ошол акчаңарды ошол балдар үйүнө бергиле, жетим жесирлерге бергиле, мына ошону акыретте сообун аласыңар. 12 мүчөсү таптаза, ден соолугу жакшы адамга подарка таштап коюп, 200 сом, 300 сом, 500 сомдук акчаңарды коротуп коюп, Тиктокто отурасыңар. Мына кичине ойлонгула, туугандар.